Өлкөдө текстиль тармагы кеңейүүдө, бирок тегүүчүлөр жетишсиз. Бишкектеги Швей Профит тегүү цехи учурда 60 жумушчуга муктаж. Бул цехте биз жакет, костюм жана шим тегүү боюнча заказдарды алабыз. Азырынча биздин тегүү фабрикабызда 80 киши бар, иштейт бул штатта. Андан ары эмки айда 60 тегүүчүлөрдү дагы кабыл алууга биз даярбыз. Жумушка аялдар менен эркектер бирдей тартылган. Мында иштегендерге бардык шарттар түзүлгөн. Келгендер бекер окутулат, эки маал тамага чыгарылган. Эртең мененки 8-ден кечки 6-га чейин туруктуу иш графиги менен иштешет. Айлык маяналары 50 000 сомго чейин. Биз жаңы келген окуучуларды нолдон келишет, эчтеке билбегендер, совсем другой сферадан келишет, совсем башка жерде иштеп жүргөндөр, же жаш балдар, жаш кыздар келишет. Ошолорду нолдон баштап үйрөтөбүз. 2 жуманын ичинде бекер окутуп, какой-то определённый операцияга үйрөтөбүз. 2 жумалык окутуудан кийин тигүүчүлөр цехке жөнөтүлүп, жөндөмүнө жараша тигүүчүлүк кылат. Ошол окуунун бүт баарын үйрөнгөн, эми акча таап жатам. Бир жумасына 10 000 чейин, өзүмө каласам 15 000 чейин графинге каратып, өзүмө лайктап канча ошол табайын десем, ошончолук таап берем да. Азы болгондо 10 000 болот. Текстиль тармагында 3 жылдан бери ишкерди кылып жаткан Абдулазиз чет жака чыкпай эле өз өлкөсүндө акча тапса болорун айтат. Башка чет өлкөгө чыга элекмин ушу 3 жылдан бери. Альхамдулилла, Кудайга шүгүр. Ушул жерде башка жерде тапкан акчаны деле мен ушул жерде таап атам. Кудайга шүгүр. Үйүм бар, үй бүлөм. Эми багып атам, кыйналбай эле. Эгер тегүү тармагында иштейм деп кызыксаңыз 0708 12 04 43 номерине байланышыңыз. Айжамал Улжобай кызы, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.